Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Адаттагыдай эле сиздер Автосончо Корея. Мына бүгүн биз түштүк Кореядан дагы бир Портерди, Hyundai Porter 2020-жылкы, 2.5 механика, туугандар, Gold Premium комплектацияда Портерди бүгүн обзор кылам, туугандар. Кимде ким ушул Портерге кызыккандар болсо, чалыңыздар, жазыңыздар, ушул видеону толук көрүңүздөр. Портердин абалы өтө жакшы, туугандар. Бир сыйра круговой обзор кылып жана краскасын да көрсөтөйүн. Бул краскасы боюнча эч жери урулган эмес, сүзүлгөн эмес, туугандар. Алмашкан жери да жок, полный таза Портер экен, туугандар. Краскаларын бир сыйра круговой обзор кылайын. Полный родной краскада, эч кандай шпаклевка. Туугандар, бул жакта таптаза титан дискада, биягында ящиктери бар экен. И, туугандар, артында лифи менен, мына артта лифти да өтө сонун, жакшы, сонун иштейт экен. Атайын ачып койдум сиздерге, азыр бир сыйра иштегенин көрсөтүп берейин деп. Полный родной краскада. Машина өтө жакшы абалда экен, туугандар. Бирок переднийде титан дискада экен, заднийде титан дискада, полный заводской пломбада машина. Машинанын ичи таптаза, туугандар. Мына бир сыйра көрсөтөйүн. Полик, двойной полик салып койдук. Мына жаңы масло мондай салып койдук. И өзүнүн родной полиги да бар бул жагында. Мына эки полик, туугандар. Машина таптаза. Мына сиденьялардын аппак ичи, ички абалдарын көрсөтөйүн. Алты ступка механика, евро 6, мына Gold Premium. Машина таза. Түбүндө көрсөтүп кетейин, эч кандай чирик мирик сварка жок астында деле. Бул жагын ачайын, бул жагында да полный заводской пломбада турат. Мына ичи таза. Бул жагында деле эки полик, бирөө заводской, бирөө жаңы салып койдук, туугандар. Бисмилля. Комплектациясы полный, туугандар, круиз контроль, мультимедиа, ключ, эки ключ экен, бирөө запасной, бирөө чип ключ. Родной пробег 246 000, туугандар. Родной пробегте машина, таза, жакшы. Эч кандай ошибка шашибка жок, туугандар. Подогрев сиденья, обдув сиденья, подогрев руля, штатный магнитофон, кондиционер, печка, держатель полосы, автозвонок, USB, AUX. Мында дополнительный мондай үчөө да коюп коюптур. Мына телефон держатель, телефон кармагыч, лобовойго бирөө да коюп коюптур. Бул жакта күзгүсү бар экен, очкиси жерлерин. Арттары таптаза, туугандар. Домкрат турат, ключу менен домкраттар турат. Машина алты ступка, эч кандай проблема жок түшкөндө. Машина өтө сонун, мотору да сонун экен, туугандар. Полный заводской пломбада. Бул жактарын көрсөтөйүн азыр. Сиденьялар таза, бул жакта таптаза. 2020га 21, туугандар. Болттар эч буралган эмес, полный заводской пломбада. Мордалары полный жакшы, таза, жакшы, таза Gold Премиумда, туугандар. Артында лифтти көрсөтөйүн, туугандар. Бул лифтти кааласаңыздар, колдонсоңуздар болот, кааласаңыздар, буну кесип алып койсоңуздар болот. Бул тетиги рамага кошулуп варить этилген, туугандар. Бул жакта моторчиги, бул жакта моторчиктер, шлангилер кеткендери бүт бул жакта, туугандар. Насостору мына бул жерде рамага кошулуп, мына жерден кошулган, туугандар. Эгер мага кереги жок десеңиздер, муну чечип туруп, отдельно жакшы баага сатып берсеңиздер болот. Бул деле өтө керектүү эме. Бул жакта өзү негизи пульт менен болот, пульту жок экен, туугандар. Мондай электрический ток менен эмеси бар экен. Мына бир сыйра көрсөтөйүн, туугандар. Мына өйдөгө көтөрөсүздөр, ылдыйга түшөт. Мына мал сал жүктөгөнгө өтө сонун, туугандар. Бука сука эч кандай тээп уруп куугандын кереги жок. Мына, туугандар, кааласаңыздар, могул жака алып келип такап туруп эле түшүрүп койсоңуздар болот. Мына. Мына, туугандар, кааласаңыздар, моундай кылып туруп, подъемдон дөңгө коюп туруп эле жүктөсөңүздөр болот ылдыйга чейин. Мондай кылып туруп кайра, туугандар, өтө жакшы, сонун, кайра түшүрсөңүздөр деле болот. Өтө сонун эме да. Так, бул жактан магнити бар артында, мондай коюп турсаңыздар болот жерге чыдабай эле. Анан кайра жыйнап атканда бул жагын кайра мондай кол, ручной эле кол менен жабасыздар. Бул жак автоматически култанды. Болуп, туугандар, бул жакта муну алып койсоңуздар деле болот, астынан кесип туруп эле рамадан. Все, болду, туугандар, машина жыйналды. Машина эч кандай артында проблемасы жок. Машина артында запаскалары бар. Большой, маленький жок экен, ошо бир эле чоң бар экен, кичинекей. Бийиктиги да жакшы. Мына мост, артка рессор мосттору жакшы. Муну кайра чогултуп туруп, бул жака салып коем. Ошо, туугандар, полный бул жакта заводской пломбалар. Азыр моторун да көрсөтөйүн бир сыйра, моторун да көрүңүздөр. Мотору абалы өтө жакшы, эч кандай лишний звук жок. Эч кандай кара түтүн жок. Машина мотору өтө сонун. Болгон ушул жеринде кичине могу мырыйган жери бар экен. Могул жери кичине мырыйып калыптыр, түздөп коюш керек экен. Мону чечип туруп, мындай билинбейт экен деле. Мондай мону кичине кайрып, кол менен деле мынтип кайрып тартып койсоңуздар болот. Ушул жеринде кичине кайрылган жери бар да. Ошо, туугандар, ким ушул мындай Портерге кызыккандар болсо, Голд механикага менин WhatsApp номериме чалыңыздар, жазыңыздар. Сиздерге Түштүк Кореядан ушундай жакшы, таза Портерлер таап бергенге, арзан вариантта таап бергенге аракет кылабыз. Сиздер менен Автосанча Корея кызматта, иншалла.